Ким жазды? Билбейм. Мына, коллективде азыр иш кетип атат. Жаңы экспозиционный залды оформление кылыш боюнча. Эртең Кыргызстанда Эгемендүүлүк күнү. Биз коллективди ушу Кыргызстанда Эгемендүүлүк күнү менен куттуктайм. Чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Келер жылда, Кудай буюрса, ушу жаңы музейлер башталып кетсе. Эртеңки майрамга даярдык. Эгемендүүлүк майрамы менен баарыбыз амандык болсун, тынччылык болсун, мамлекетибиз өнүгүп өссүн. Баарыбыз кийинки жылдары да ушу чогуу коллектив тосконго насип кылсын баарыбызды майрам менен. Келаткан майрамыңар менен куттуктаймын. Ишиңерге ийгилик, коллективге ынтымакчылык каалайм. Эмне иш кылып атасың? Сыйындарга белги коюп атам, кийин адашып калбаш үчүн. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктаймын. Тилеген ойлогон ой максаттарыбызга жетели, баарыбыздын ишибизге ийгилик болсун. Мына, урматтуу замандаштар, бизде мындай жаңы экспонаттар, ушулар менен биздин кызматкерлерибиз бир топ күндөн бери ушуларды иреттеп, жаңы ачыла турган экспозициялык залга коюунун аракеттерин жасап, ошондой эле элден келген мындай баалуу буюмдарды тактап, каттап жатышкан учуру күн сайын Өзгө мамлекет тарыхый маданий музей коругунда мына ушундай жумуш. Ал эми эртеңки Эгемендүүлүк майрамынын урматына бул жакта ошо сыртка баннер илип, элге бир жакшы маанай тартуулоонун аракетин жасап жаткан кызматкерлерибиз иштөөдө. Ал эми бул жакта болсо биздин ушу жаңыдан ачыла турган туруктуу экспозициялык залыбыз «Тарых катмарындагы Өзгөн» деп аталат. Бул жерде азыр мындай буюм тайымдарды жайгаштыруу, ирээттөө иштери жүрүп жатат. Кудай буюрса, саналуу күндөрдөн кийин туристтер, зыяратчылар, Өзгөн музейин көрөбүз деп келген, алыс жакындан келген баардык көрүүчүлөр ушул жерде жаңы ачылган экспозициялык залдагы баалуу буюмдар тууралуу маалыматтарды алышып, ушул жерден көрүшөт деген ишеничтебиз. Баардыгыңыздарды мен да учурдан пайдаланып, майрамыңыздар менен куттуктамакчымын. Урматтуу замандаштар, элибизде тынччылык, мамлекетибизде оомат, ынтымакчылык болсун, ар бир күнүбүз майрам болсун деп Жараткандан тилейли.